8 жашында толгон. Андан кийин азыр мындетти уже статус алыш керек, документ тапшырып, эми азыр опекунство апасына болот. Бул кыздар недееспособны. Салам, кандай, кызым, жаңы жылыңар менен! Саламатсыздар, кандайсыңар, кандай, кызым, кандай, жаңы жылыңар менен, кызым да, жаңы жылыңар менен! Атайы мамлекет башчыбызга кат жазган турбайбы Садыр Нуркожоевич. Анан биз өкүлчүлүктөр атайы өзүбүз келип кетели деп келдик, жаңы жылдын астында деп. Кана, ачкылачы, кана, биздин кат жазган кызыбызга эмне подарок алып келдик? Ия, кана, ушу планшетибиз. Мына ушу планшетти, муну ачып бербейсиңерби? Айназике, Айназике. Айназике, ачкылачы, кана. Ушул жаңы ушул. Мына муну эми тиги иштетесиңер да, анан мына маса кайрадан жаңы жыл эми жакшы жыл болсун, подарка болсун, айран ушун атайын планшет кылып ала келдик. Бул эми шириндиктер, мынакей. Эми аны шашпай ачкыла эми. Атай ырдаганга деп. Айназик, Нурнай. Ырдаганга деп неметип алып келипсиңер. Флешка менен түшүрүп алып ырдай бересиңер, мына мындай кылып акылыңды мындай подарка кылып кой. Жардам бересиңби? Мынакей, муну кылып подарка кылалы. Бул атайын ошонун ичинде экен, комплект экен, ооба. Анан ошону как раз ырдаганга сага алып келдик. Анан жерден тигини көрөсүң, окуганга жардам берет, телевизор көргөнгө жардам берет. Силерге дагы подарок алып келсин азыр, балдар подарок алып келет силерге дагы, алып келсин азыр эми. Аны массаж кылып алып кел. Мына биз могу биздин балдарыбызга дагы, мына, келе кой. Сага бул, сага болсун, бул сага болсун. Бул жаңы жылда жакшы окугула, энеңерди угуп, жакшы бала болсуңарбы, жакшы окуйсуңарбы? Жакшы. Кызым катыны колдоп жазып келген үй подарок алып келгениңиздерге Аллахым ыраазы болсун. Баарыңыздардын ишиңиздерге ийгилик. Ушинтип мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарга жардам берип жүрө бериңиздерге. Вот. Дайыма жаңы жылыңыздар менен жакшы ийгилик. Эми жаңы жылда тилек кылып туралы эми кудайга, жакшылыктарга. Өзүчө Ошто квартирама квартирада жүргөнбүз. Анан азыр квартира кыйын болуп, үй маселеси болсо, ошо мен өзү Ошто иштейм. Эми жаңы жылыңар кут болсун, ишиңерде ийгилик болсун, балдар аман эсен болсун. Кудайга шүгүр дейли, жакшылыктын үстүндө жүрүп туралы. Анан эми жергиликтүү бийликтен келип, биздин балдар келип карап турат, кудайга шүгүр. Больницаны биз ушу жаңы жыл менен чечип беребиз. Ал массажды деле чечип беребиз. Хорошо, ошондо кайрылгыла. Анда ишиңерде ийгилик, жакшылык болсун. Жакшы, э? Давайте, жакшы, жакшы.